Туугандар, көпчүлүгү квартира тандоодан алдын ушундай ой жүгүртүшөт да: бүткөн үйдү квадрат метри 1500дөн издейт да. Бирок негизги жагын карап калса, арзан варианттар дал ушундай, мындай курулуп бүтөйүн деген үйлөрдө болот. А көпчүлүк эмне кылат? Эгерде недвижимость тармагында жүргөн адамдар болсо, билгендер болсо, үйлөрдү бүткөнгө чейин алат. Себеби бүтө элек үй бул бааланбайт, баасы кыйла рыночный баадан арзан болот. А бүткөн үй, албетте, сөзсүз түрдө рыночный баа 1500 болсо, 1500дөн болот. Ошол үчүн сизге дагы менден бир сонун сунуш: бүткөн үй издеп же акчаңыз жетпей аткан болсо, дал ушундай 4-5 айдын ичинде, узагы 6 айда курулуп бүтчү ушундай экспресс блоктору салынып атат Түндүк 1 деген объектиде, Жаңы Ош базардын жанында. Ушул жерден азыркы учурда 51 квадрат метрде 43 500 долларга, 43 700 долларга экен, кечиресиздер, 49 квадрат метрде 42 000 долларга сиздерге сунуштап кетем. Курулуш жумуштары, терезелер коюлган, фасадный работалар полный кетип атат, терезелер келип.